Enbiya Suresi Mekke'de düşürülgün 112 ayattan turat. Bu sözdün manisi kırgızça paygamberler degende bildiret. Merimdü ırayımdü Allah'tın atı menen adamdarga alardın esip bir yermalı jakındadı. Alar bolso beykapar ters burulууда. Аларга эгесинен жаңы нерсе келген жок. Угуп анан алар мазакка айланткан эле нерсе. Түшүндүрмө? Биздин замандын 7-чи кылымында Мухаммед пайгамбарга жаңы дин келген жок. Аллах Тааланын дини бирөө гана. Ал ислам дини. Демек адам атадан бери келе жаткан дин бул ислам дини гана. Бир нече дин болгон эмес. Болбойт дагы. Анын ичинде Муса пайгамбардын дагы, Иса пайгамбардын да дини ислам дини болгон. Мухаммед алейхиссалам кезектеги акыркы пайгамбар. Мындан кийин пайгамбар келбейт. Ошондой эле жаңы дин да келбейт. Бирок адамдар ар кайсы динди өздөрү ойлоп табышат. Албетте, бул туура эмес. Түшүндүрмөнүн аягы. Алар бейкапар жүрөктөрү менен өзара шыбыраша чын эле бул Мухаммед алейхиссалам тууралуу айтып жатышат. Силер өңдүү киши эмеспи? Кантип эле силер аны көрүп туруп сыйкырланып калдыңар? Дешет. Эгем асмандар менен жерде болгон сөздөрдүн баарын билет. Ал угуучу, билүүчү деди. Алар кафирлер, мушриктер. Жок, бул чаташкан түш. Пайгамбардын айтып жаткандарын айтышууда. Бул чаташкан түш. Жок, албетте ал аны Куранды өзү ойлоп тапты. Жок, ал акын. Ал бизге мурунку пайгамбарларга берилген кереметтер менен келсин дешти. Биз жок кылган мурунку калаалардан эч кимиси ишенген эмес эле. Эми булар ишенеби? Сага чейин биз эркектерди гана периштелерди эмес, эркектерди гана деп айтылууда. Аларга аян берип жөнөткөнбүз. Эгер билбесеңер, анда илим ээлеринен, Туура, Динжилди мыкты билген аалымдардан сурагыла. Биз алардын денесин тамак татпагыдай жана аларды түбөлүккө өлбөс кылган эмеспиз. Андан соң биз аларга берген убадабызды чынга чыгарып, каалагандарыбызды куткардык жана чектен чыккандарды ойрон кылдык. Биз силерге насааты бар китепти, Куранды жөнөттүк. Акыл калчабайсыңарбы? Биз канчалаган калааларды жок кылдык. Алар адашкан заалымдар болушкан. Биз алардан соң башка элдерди пайда кылдык. Биздин кыйратуубузду сезген мезгилде алар андан качып жөнөшөт. Качпагыла, силерге берилген молчулукка жана турак жайыңарга кайра кайтып келгиле. Мүмкүн силер сураларсыңар. Алар: «О, биз куруп калалы, чындыгында биз заалымдардан болгон экенбиз» дешет. Алардын өздөрүнө кыйроону тилөөсү биз аларды оорулуп бастырылган эгин талаасындай кылганга чейин токтободу. Биз бале жиберип кырып салганга чейин токтободу» деген мааниде айтылууда. Биз асмандарды, жерди жана алардын ортосундагыларды ойноп жараткан жокпуз. Эгерде биз эрмек кылууну кааласак, анда аларды өз алдыбыздан деле жаратып алар элек. Түбөлүк ааламдагы башка нерселерден деле жаратып алар элек деген маани айтылууда. Жок, биз акыйкат менен жалганды кыйратабыз. Ал аны быркыратып жок кылат. Силерге шерик кошконуңар үчүн азап болсун. Ага асмандар менен жердегилердин баары таандык. Анын алдындагылар текебирденишпейт жана ибадат кылуудан чарчашпайт. Алар аны түндө жана күндүзү чарчабастан
ару улашат. Чын эле алар өздөрүнө жерден кудай таап алыштыбы? Алар Будда, сүлөкөттөр, жалган кудайлар өлгөндү тирилте алышабы? Эгерде асмандар менен жерде Аллахтан башка кудай болсо, андалар бузулуп кетер эле. Арштын эгеси болгон Аллах алардын сыпаттаган нерселеринен таза. Анын Аллахтын эмне кылганы суралбайт. Алар суракка алынат. Жаалар Аллахтан башкаларды кудай кылып алыштыбы? Далилдериңерди келтиргиле. Бул Куран мени менен болгондорго жана мага чейин болгондорго эскертүү деген. Жок, алардын көпчүлүгү акыйкатты билишпейт жана терс турулушат. Биз сага чейинда менден башка кудай жок, мага гана сыйын кыла деп айтпай туруп бир да пайгамбар жөнөтпөдүк. Алар мээримдүү өзүнө уул алды дешти. Ал кемчиликтерден аруу жок, алар периштелер анын ардактуу пенделери гана. Алар андан сөздө өтүп кете алышпайт. Алар өздөрүнө өздөрү буйрук беришпейт. Аларга жараткан өзү гана буйрук берет деген мааниде. Анын буйругу менен гана иш кылышат. Ал аларга чейинки болгондорду да, андан кийинки боло турганды да билип турат. А алар Кудайдын алкышына татыгандардан башка эч кимге ортомчу боло алышпайт. Алар андан коркконунан калтырашат. Алардын арасынан кимиси андан башка мен кудаймын деп айта алат. Ким антсе аны биз тозокко жөнөтөбүз. Адашкан заалымдарды биз мына ушинтип жазалайбыз. Чын эле кабырлар асмандар менен жер бирге болгондугун, а биз аларды бөлгөнүбүздү жана бардык жандууларды суудан жаратканыбызды көрүшпөйбү? Эми алар ыйман келтиришпейби? Биз жер үстүндө алар аны менен бирге термелбесин үчүн бекем туруучу тоолорду жайгаштырдык жана алар туура жолдо баруусу үчүн капчыгайларды жараттык. Асманды түшүп кетүүдөн сакталган шып кылдык. Алар анын аяттарынан баш тартышууда. Ал түн менен күндүздү, күн менен айды жараткан. Баарысы асман алкактарында сүзүшөт. Асман орбиталарында сүзүшөт деген маани. Биз сага чейин эч кимге түбөлүктүүлүктү берген жокпуз. Кантип эле сен да өлсөң, алар түүлүк өлбөс болуп калышсын. Ар бир жан ээси өлүмдү татат. Биз силерди жакшылык менен дагы, жамандык менен да сынап көрөбүз жана бизге кайтарыласыңар. Ыймансыз капырлар сени көргөн кезде шылдыңдашып, силердин кудайларыңар жөнүндө айтып жаткан ушулбу? Дешет. Мээримдүүнү эскерүүдө алар капырлык кылышат. Инсан шашма болуп жаратылган. Мен силерге белгилеримди көрсөтөмүн. Мени шаштырбагыла. Алар эгер сен чын болсоң айтчы. Анда бул убадалар качан аткарылат? Дешет. Эгерде кабырлар беттерин аркаларын оттон коргой албаган жана аларга эч жардам да көрсөтүлбөй турган кезди билген болсо, ооба, ал аларга капсынан келет дагы аларды таң калтырат. Алар аны кайтара да алышпайт жана аларга мөөнөт да берилбейт. Сага чейинки пайгамбарларды да шылдыңдашкан. Бирок шылдыңдагандардын шылдыңдаган нерселери
öz başlarına jetken. Silerdi tündö jana gündüzü mehirimdüüdön kim saktay alat degin. Ooba, alar öz egesin eskerüüdön baş tartışat. Çın ele alardın bizden saktay turgan kudaylar var mı? Alar Budda sülüköttör jalgan kudaylar. Özdörünü özdörü jardam kılalbayt, jana bizden de korgon alışbayt. Ooba, biz alarga jana alardın atalarına uzak jaşoodo jakşı ülüş bergenbiz. Çın ele alar bizden buyruğuz menen jerdi artarıbınan kıskanıbızdı. Görüşbeybi? Paygambardın jeñişi menen kıskanıbızdı, kıtkatkanıbızdı görüşbeybi? Degen maanide. Oşondo alar müşrik kapırlardı jeñüüçü boluşabı? Men silerge jaşıruunga bardıgına eskertüüçümün degin. Birok dülöylür Allah'tın buyruğun uğup durup amal jasabasa dülöyde esептелет. Dülöylür eskertilgendegi çakırıktı uğuşbayt. Alarga egenden azaptın epkini jetken kezde alar "Oo, biz kurup kalalı, biz adaşkan eken biz" deşet. Biz kıyamat günü üçün tuğra tarazalardı caygaştırabız. Bir da can zulüm kılınbayt. Aygırde sarı kıçının danının salmağında ele amal bolsa anısın keltirerilik biz toluk jeterlik esepçibiz. Bul ayattağı sarı kıçı degen sözge düşündürme bul egindin arasına çıvuçu sarı güldü otu çöp. Biz murun Musa menen Harunga Furkan'dı, jakşı jamandı ajırat uçunu, torattı. Murdu torattı, degen manide. Takvalar üçün eskertme katar verdik. Alar egesin görböy durup, korkuşup, kıyamat gününün koop donuşat. Bul Kur'an biz silerge türgün kuttarıgan eskertme. Çin ele siler anı çetke kağasın arbı. Biz murun İbrahim'ge tuğra jolduğru oluduk jana, biz anı bilgen biz. Al atasına jana öz koğumuna bul siler tavınıp çatkandar emni degen aykildir degen ele. Alar bizdin atabalarımızda alarga tabınganın biz bileybiz deşti. Al siler da silerdin atalarınar da anık adaşuuda bolup kelişken dedi. Alar çın ele akıykat menen geldin bi? Je sen o oyun tamaşa kılıuçalardansın bi? Deşti. Ooba silerdin egeñer asmandar menen jerdin egesi alardı al jaratkan. Men bolso bul tuuralu gübö boluuçumun dedi. Allah'tın ısımına ant, men siler alardan alıstağan gezde, silerdin Budda sülüküttürmürgü, idoldur, oylup taap kolgo jasalgan, jalgan kudaylar, ar nesenin tüspüldür. Budda sülüküttürmürgü karşı ayla amal tavamın, al mümkün uşuğa kayrılışar dep, alardın Budda sülüküttürdün, idoldurdun. Eng çoğunan başkasının bağırın talkalap saldı. Alar bizdin kudaylarımızga bul işti kim kıldı? Al nağız zalim eken deşti. Alar biz İbrahim attuu jas jigittin alardı ayıptaganın ukkan elek deşti. Alar anı eldin göz altına alıp kelgile mümkün alar güvölük ötüp berişer deşti. Alar "Ey İbrahim, bizdin kudaylarga bul işti jamandıkta sen kıldın bı?" deşti. Al, "Jok, munu bulardın Budda sülüküttürdün. Eng çoğu kıldı. Eger süylöp alsa alardan surap körgülü" dedi. Alar özdörünü özdörü kayrılıp, "Siler özüñer adaşkansıñar" deşti. Andan soñ alar kayrıdan kapırdığına kaytışıp,
алар сүйлөй албасын сен билесиң да, дешти. Ибрахим мындай деди: силер чын эле Аллахтын ордуна силерге эч кандай жардам да, зыян да келтире албай турган нерселерге табынасыңарбы? Силерге жана силердин Аллахтын ордуна сыйынганыңарга туф, эмнеге акылыңарга келбейсиңер? Алар: эгер бул ишке жарасаңар, аны өрттөгүлө жана кудайларыңарга жардам бергиле, дешти. Биз: эй от, Ибрагимге салкын жана саламат бол, дедик. Алар ага каршы айламалы кылышты, а биз аларды зыян тартуучулардан кылдык. Аны жана Лутту куткарып, биз ааламдар үчүн берекелүү кылган жерге жайгаштырдык. Палестина жана Ханаан жерин өз кучагына алган байыркы гүлдөгөн Арамея жана Сирия аймактарына жайгаштырдык деген маани. Ага Исхакты жана кошумча Якупту бердик. Алардын баарын таза такыбалардан кылдык. Аларды биздин буйругубуз боюнча туура жолду көрсөтө турган башчы кылдык жана аларга жакшылыктарды кылууга, намаз окуп, зекет берүүгө жашыруун аям бердик, буйрук бердик деген маани. Алар бизге сыйынуучулардан болушту. Лутка биз даанышмандык жана илим бердик. Аны бузуккулукка баткан калаадан, Содом, Гоморра калааларынан куткардык, анткени алар жаман иш жасаган бузуку коом эле. Биз аны ырайымызга бөлөдүк, анткени ал жакшылардан. Мурун Нух да бизге үн салган, Аллах Тааладан суранып дуа кылган деген маани. Биз ага жооп кылып анын үй бүлөсүн улуу кайгыдан куткардык. Аны аяттарыбызды жалганга чыгарган адамдардан коргодук, анткени алар өтө жаман адамдар болгондуктан биз аларды чөктүрүбөйдүк. Дауд менен Сулайман алардын коомунун малдары майкандап салган эгин талаасына, тебелеп тепсеп салган эгин талаасына деген маани. Мына ошол эгин талаасына байланыштуу өкүм чыгарып жатышканда, биз өкүмдөрүнө күбө болуп турдук. Түшүндүрмө. Окуя мындайча болот: бир адамдын койлору экинчи бир кишинин эгин талаасына кирип тебелеп көп зыянга учуратат. Зыян тарткан киши Дауд алейхиссаламга арызданып келет. Дауд алейхиссалам тараптарды катыштырып ишти териштирет дагы, койлордун баарын эгини тебеленгенге берүүгө чечим кылат. Анткени тебеленген эгиндин болжолдуу наркы койлордун жалпы санына туура келет. Бирок Сулайман алейхиссалам атасынан чечимди кайра карап өзгөртүп, койлорду зыян тартканга бир жылга гана берүүнү, а эгин талаасын кайрадан иштетүү үчүн койлордун ээсине бердиртүүнү, бул арада эгини тебеленген киши койлордун козуларын, жүнүн жана сүтүн толук өзүнө пайдаланып алып калууга укуктуу болуусун, ал эми койлордун ээси эгин талаасын иштетип эгин эгип калыбына келтирүүгө мүмкүнчүлүк берилүүсүн жана бир жылдан кийин ар ким өзүнүкүн өзү алуусуна чечим чыгаруусун суранат. Ошентип иш калыс чечилип, эки тарап тең ыраазы болот. Мындай акылмандуулук албетте Аллах Таала тарабынан Сулайман алейхиссаламга берилген эле. Түшүндүрмөнүн аягы. Өкүм чыгарып жатышканда биз өкүмдөрүнө күбө болуп турдук. Биз Сулайманга бул тууралуу түшүндүрдүк. Алардын ар бирине биз даанышмандык жана илим бердик. Даудка аны менен бирге бизди даңктасын үчүн тоолорду жана куштарды баш ийдирдик. Муну биз кылдык. Биз ага согушта силер коргонууңар үчүн соот кийим, темирден жасалган соот кийим жасоону үйрөттүк. Силер шүгүр кылбайсыңарбы? Сулайманга
Анын буйругу менен биз куттар ыткан жерге жүрсүн, соксун деп каттуу шамалды башы идирдик. Биз бардык нерселерди билебиз. Суу түбүнө чумкой турган жана андан башка иштерди кыла турган шайтандарды, жиндерди ага баш ийдирдик. Аларды өзүбүз сактаган элек. Аюп эгесине жалбарып үн салды. Мага бир бале келди. А сен боорукерлердин боорукерисиң. Биз тараптан ырайым иретинде пенделерге эскерме, сабак болсун үчүн анын тилегин кабыл кылып, андан балейлерди кетирдик. Ага өз үй бүлөсүн жана мурункусун эселентип бердик. Эстеген Ысмайыл, Ыдырыс, Зулкифл баарысы сабырдуулардан эле. Алардын баарын биз ырайымыбызга бөлөдүк. Анткени алар жакшылардан эле. Зун нунду эсте. Юнус алейхиссалам жөнүндө сөз болууда. Биздин аларга Ассириядагы Ниневия шаарынын күнөөлүү иштерди кылып жаткан коомуна деген мааниде. Алыбыз жетпейт деп ойлоп, ал ачуулана кетип калган эле. Ал караңгылыктарда түндүн караңгылыгы, деңиздин караңгылыгы жана киттин ичиндеги караңгылык тууралуу сөз болууда. Бизге жалынды. Сенден башка кудай жок. Сен аруусуң. Албетте, мен адашкандардан болдум. Биз аны уктук жана аны кайгыдан куткардык. Момундарды ушинтип куткарабыз. Закария эгесине: Эгем, сен мураскорлордун эң мыктысысың. Мени жалгыз калтырба. Мураскорсуз жалгыз калтырба деген мааниде. Деп жалынды. Биз ага да жооп кылып Яхьяны бердик жана анын аялын төрөөгө жарамдуу кылдык. Акыйкатта алар жогоруда эскертилген пайгамбарлар. Жакшы иштерге шашылышкан, бизге үмүт жана коркуу менен дуа кылышкан, алар бизге моюн сунуп баш ийишкен. Ал Марьям өз абийирин сактаган эле. Биз ага өз рухубуздан Жабрыйыл алейхиссалам аркылуу үйлөдүк. Аны жана уулун Иса алейхиссаламды бүткүл ааламдар үчүн белги кылдык, керемет кылдык деген маани. Акыйкатта үммөтүңөр бир эле үммөт, бардыңардын диниңер бирөө эле деген маани. Мен силердин эгеңермин, мага гана сыйынгыла. Алар өз иштеринде ажырап бөлүнүштү. Баарысы бизге кайтарылат. Ким жакшы иштерди жасап момун болсо, анын аракети жокко чыгарылбайт. Биз аныкын жазып койгонбуз. Периштелер жазып койгону тууралуу сөз болууда. Биз ойрондогон калаалардын жашоочулары кайра кайтуусу тыюу салынган. Биз аларды кыяматка тирилгенге чейин кайрадан келбегидей кылып ойрондодук деген маани. Биз ойрондогон калаалардын жашоочулары кайра кайтуусу тыюу салынган Яжуч Мажуч ар бир дөбөдөн агылып келгенге чейин. Ошентип убада кылынган чындык жакын келет. Капырлардын көздөрү алайып оогуруп калалык. Биз мындан капарсыз жана залым болгон экенбиз дешет. Акыйкатта силер жана Аллахтын ордуна силердин табынып жатканыңар тозок үчүн отун гана. Силер ага киресиңер. Эгерде алар будда сөлөкөттөр кудайлар болсо, анда ага тозокко киришпес эле. Алар анда түбөлүккө калышат. Алар сөлөкөткө сыйынгандар. Анда он тошот. А тигилер эч нерсе угушпайт. Акыйкатта бизден жакшылык өткөн адамдар андан тозоктон алыс болушат. Алар анда анын дабышында угушпайт жана алардын напси, көңүлү каалоосу
эмнени кааласа, ошонун арасында түбөлү көп болушат. Аларды чоң коркунуч кайгыртпай жана периштелер тосуп чыгышат. Бул силерге убада кылынган күн дешет алар. Ошол күндө биз асманды жазылган барак урулгондой түрөбүз. Биз алгачкы жаратууну кандай кылган болсок, аны убадабыз боюнча кайрадан ишке ашырабыз. Акыйкатта биз жасоочубуз. Эскертүүбүздөн соң, Тораттан соң. Забурда бул Дауд алейхиссаламга түшүрүлгөн китеп, жакшы пенделерим жерге мурас болушат деп жаздык. Такыва пенделерим жерге мураскер болушат деген маани. Акыйкатта мында Куранда Аллахка сыйынган коом үчүн кабар бар. Биз сени бүткүл аламдарга мээрим катары жөнөттүк. Акыйкатта силердин кудайыңар жалгыз кудай экендиги мага кабар кылынды. Силер моюн сунуп мусулман болосуңарбы дегин. Эгерде алар баш тартышса айт, силердин баарыңа бирдей эле кабарладым. Бирок силерге убада кылынган нерсе жакынбы же алысбы биле албаймын. Акыйкатта ал ачык сүйлөгөндү да жашырганыңарды дагы билип турат. Мен силер үчүн мүмкүн бул сыноо жана бир мөөнөткө чейинки пайдалануу экендигин биле албаймын. О эгем, акыйкаттык менен өкүм кыл. Биздин эгебиз мээримдүү. Силер сыпаттап жаткан нерсеге Аллах тааланын баласы бар деп айткандарыңарга деген маани. Ошол нерсеге каршы андан гана жардам суроо ылайык деди.